Сіздер менен бүгін сызықтуу жана квадраттык теңдемелер темасын кошуп өтөбүз. Биз бул темада жалпы республикалык тест түрлөрүндө көбүнчө чыгышы мүмкүн болгон суроо типтери менен таанышып өтөбүз. Биз сызыктуу жана квадраттык теңдемелер темасына биз 8-нчи класстын 2-нчи чейрегинде Прогебра 2 китебинде өткөн болчубуз. Биз кандай деп өткөн болчубуз. Аны англис тилинде биз сызыктуу linear and quadratic equations деп өткөн болчубуз. Биз бул темада кыскача кайталап өтүп кете турган болсок, кандай теңдемелерди сызыктуу теңдеме деп атайбыз, же болсо кандай теңдемелерди сызыктуу теңдеме деп ат беребиз. Биринчи, бизге берилген теңдемелерде албетте x'тин даражасы 1 болсо, x'тин даражасы 1 болсо, анда ал теңдемени биз сызыктуу теңдеме деп атайбыз. Мисал үчүн x плюс 1 барабар 3x деген мисал үчүн карай турган болсок, бул жакта x'тин даражасын карай турган болсок, x'тин даражасы эмне? 1. Жазылбагандыкка гана 1 деп айта алабыз. Башка x кайерде бар? Бул жерде бар. 3x мында даражасын карайбыз, мында даражасы 1. Анда эмесе эмне экен? Эки жакта тең, x'тин даражасы 1. Же болбосо бизге берилген теңдемедеги эң чоң x'тин эң чоң даражасын карайбыз. Эки жакта тең, x'тин даражасы 1. Анда бул типтеги берилген теңдемелер сызыктуу теңдеме деп аталат. Ал эми квадраттык теңдемелер кандай теңдемелер? Бул кайдан кайталап өтүп кетейин. Жогоруда бул берилген мисал сызыктуу теңдемелерге мисал. Ал эми квадраттык теңдемелерге мисалда карап өтө турган болсок, квадраттык теңдемеде кыскача кылып көрсөткөндө биз квадраттык теңдемени төмөнкүдөй кылып көрсөтүп алабыз. Ax квадрат плюс bx плюс c барабар 0 түрүндө көрсөтүп алган ушул түрдө берилиши мүмкүн болгон теңдемелердин баардыгына биз квадраттык теңдеме деп атайбыз. Өзүңөр карай турган болсоңуздар, бул жакта биринчи x'тин даражасы, бул жердеги x'тин даражасы x квадрат 2 экен. 2 болгон үчүн бул квадрат. Кийинки x'тин даражасы эчтеке жок, анда эмесе мунун даражасы 1. Бул жакта башка x болгон, башка жерде x жок. Анда эмесе бул жакта x квадрат бар, бул жакта x бар. Бизге берилген теңдемеде эң чоң даражалуу x кайсы? X квадрат. Анда эмесе бул теңдеме квадраттык теңдеме деп аталат. Кыскача биз квадраттык теңдемени ax квадрат плюс bx плюс c түрүндө көрсөтө алабыз. Бул жерде a, b жана c коэффициенттер деп аталат. Кайталап өтүп кете турган болсок, a, b, c коэффициенттер деп аталат. Албетте биз бул жактагы бизге берилген квадраттык теңдеменин коэффициенттерине байланыштуу болуп, алар канча жоопко ээ болушун же канча тамырга ээ болушун көрсөтө алышыбыз мүмкүн. Кыскача кылып айтканда, биз квадраттык теңдемелердин ар дайым эки жообу болот, же болбосо эки тамыры болот. Кыскача кылып айтканда, алардын тамырларын биз төмөнкү формула менен, бул формула менен кыскача таап алышыбыз мүмкүн. Бул жакта өзүңөр көргөндөй формулада минус b плюс минус тамырдын ичинде, квадраттык тамырдын ичинде b квадрат минус 4ac бөлүнгөн 2a деп берилген формула. Бул формулада өзүңөр көргөндөй бул жакта b, a, c түрүндө берилген тамырлардын баардыгы бизге берилген квадраттык теңдеменин эмнелери? Коэффициенттери деп айтып өтүп кетсек болот. Жана ушул формуланы колдонуп биз алардын жообун таап алсак болот. Мындан сырткары биз квадраттык теңдемелерде жоопту табууда жалпы бөлүүчүлөрүнө бөлүп алып, ошол жактан да тапсак болот жоопторун. Кыскача биз квадраттык теңдемелердин жообун же болбосо тамырларын бизге берилген формула аркылуу таап алсак болот экен. Андан сырткары биз квадраттык теңдемелерде тамырлардын суммасын сурашы мүмкүн. Тамырлардын суммасы эки тамыр болот деп айттык квадраттык теңдемеде ар дайым. Биз ал тамырларды бирөөнү x1 деп алсак, экинчисин x деп айтып өтүп кетсек, бул эки тамырдын суммасы минус b бөлүнгөн a же болбосо a'дан минус b түрүндө көрсөтүп алышыбыз мүмкүн. Кыскача формуласы ушул түрдө. Ал эми бул эки тамырдын бири биринин көбөйтүндүсү болсо c бөлүнгөн a же болбосо a'дан c түрүндө көрсөтүп айтып өтүп кетишибиз мүмкүн. Албетте бул жакта бизге берилген квадраттык теңдеменин чындап тамыры барбы жокпу аларды да көрүп
Geçsek bolot. Eğer bizge belgen tengdeme, kvadratlık tengdemede b kvadrat minus 4ac. Kayırdan katalog kütten. Bu cerdeki b, a, c tamaları bizge bu cerde belirli ötülük verilgen tengdemenin, kvadratlık tengdemenin koeficientleri özünür göründüğü. B, a, c'lar uçlu cerde alınan formlara salınganlar. Eğer de bizge belgen b kvadrat minus 4ac 0'dan çoğun bolsa, anda bizge belgen tengdemenin, kvadratlık tengdemenin 2 tamırı bulut. Alemi b kvadrat minus 4 atsın nölgü barabal bolso anda a kvadrat tengdemenin 1 tamırı bulut. Alemi bizge belgen kvadratlık tengdemenin b kvadrat minus 4 atsı türündögü belgen tuyutma 0'dan küçük bolso anda a tengdemenin jogu, jogusu tamırı jok dep aytalışıbız mümkün eken. Kıskaça bugünkü sabahımızda sizler menen kvadratlık tengdeme jana сызықтуу теңдемелер жөнүндө сөз кылабыз. Сызықтуу теңдемелерде көп деле билишиңиз керек болгон нерселер жок. Бирок квадраттык теңдемелер биринчи биз квадрат теңдеме ax квадрат плюс bx плюс c барабар 0 түрүндө көрсөтүп алабыз. Жана биз алардын тамырларын табып атканда эки жол менен табабыз. Биринчи көбөйтүүлөрүн жалпы көбөйтүүчүлөрүнө бөлүп-бөлүп ошол түрдө да табып алышыбыз мүмкүн. Андан сырткары формула аркылуу да табып алышыбыз мүмкүн. Формула төмөндөгүдөй берилген. Андан сырткары бизге берилген квадраттык теңдемелердин тамырларынын суммасы төмөнкү формула менен, ал эми көбөйтүүлөрү болсо бул формула менен аз сызган формула менен көрсөтүп өтсөк болот экен. Албетте, каалаган окуучуларыбыз үчүн бир аз да убакыт берели. Бул бүгүнкү сабагыбыздын кыскача түшүндүрүлүшү. Силер ушул бетте берилген, ушул слайдта берилген нерселерди жазып алган болсоңуздар, жазып алууңуздар үчүн бир аз да убакыт берейин. Андан кийин силер менен бүгүнкү сабагыбызды биринчи суроосу менен баштайлы. Силерге берилген доскадагы жазууга жазылган болсоңуздар, анда бүгүнкү сабагыбыздын биринчи суроосу менен сабагыбызды баштайлы. Бүгүнкү сабагыбыздын биринчи суроосу төмөндөгүдөй. Бул суроону чыгарып алуу үчүн силерге 1 мүнөттүк убакыт, андан кийин бул суроону силер менен бирге чыгарабыз. Албетте, бүгүнкү сабагыбызда TrueConf программасын колдоно албаганыбыз үчүн силер бизге жоопторуңузду жөнөтө албайсыздар. Бирок мен силерге ишенем, силер өзүңөр бул суроонун туура жообун таасыңар деп. Албетте, мындан мурдагы сабактарыбызда Адамжай лицей, Ош кыздар лицей, Жалабат кыздар лицей, Чоктал кыздар лицей, Кызылкыя лицейлери, Каракол лицейлер бул сабагыбызда активдүү катышып жаткан лицейлерибизден болчу. Бул лицейлерибиз да бул суроолорго бат эле так жооп табышат деп ойлойм. Жана бул лицейлерибизге бир аз убакыт берели, андан кийин бул суроону силер менен бирге чыгарганга аракет кылып көрөлү. Менин оюмча силер бул суроону оңой эле чыгарып алган болсоңуздар керек. Албетте, мурдагы сабактарыбызга караганда бул суроого Адамжай лицей, Жалалабад кыздар лицей, Чоктал же ушул сыяктуу Ош кыздар лицейда бат эле туура жоопторун таап жазып коюшкан болсо керек. Албетте, биз бул суроону биринчи силер менен чыгарып көрүүгө аракет кылайлы.
Биз бул типтеги суроолорду оңойроок чыгаруу методун карап өтө турган болсок, биринчи, биз албетте бизге берилген кашаларды ачып алсак, бул суроону чыгарууда кыйынчылыктар жок болот деп ойлойм. Анда эмесе мен биринчи кашаны ачып алам. 2x минус 3 плюс, ал эми бул жакта өзүңөр көргөндөй 2ни кашанын ичине таратып алып атам. Биринчи 2ни x'ге көбөйтсөм 2x минус 2ни 1'ге көбөйтсөм 2 барабар. Ал эми барабардыктын оң жагын карай турган болсок, бул жакта да 4'тү кашанын ичине ар бирине бирден бирден таратып чыгышым керек. 4'тү x'ге көбөйтсөм 4x минус 4 минус 7. Ал эми мындан сырткары бирдей болгондорду бир жакка суммасын жазып алайлы. Бул жакта 2x жана бул жакта 2x. 2x 2x 2 экөөсүн кошконуңузда 4x болот. Андан сырткары бул жерде минус 3 бар. Ал эми бул жерде минус 2. Минус 3 минус 2 албетте минус 5ке барабар. Барабар. Бул жакта 4x минус 4 минус 7 эмнеге барабар болот? Минус 11ге барабар болот. Өзүңөр көргөндөй теңдеменин эки жагында тең 4x 4x бар. 2 4x тең бири бирин жөнөкөй өлтүп алды. Анда эмесе минус 5 барабар минус 11 деген жооп келип чыкты. Албетте минус 5 менен минус 11 бири бирине барабар ба? Жок, албетте мындай суроолордо же болбосо ар кандай мезгилде да минус 5 менен минус 11 эч качан бири бирине барабар эмес экендигин баардыгыбыз билебиз. Анда эмесе бул суроонун жообун биз көбүнчө кандай деп көрсөтүп алчубуз. No solution. Же болбосо кыргызча кылып айтканда жооп жок деп айтып өтүп кетишибиз мүмкүн бул сурообуздун жообун. Себеби өзүңөр көргөндөй эч качан минус 5 менен минус 11 бири бирине барабар боло албайт. Бул сурообуздун жообу төмөнкүдөй. Калганда лицейлерибиз болсо 15 секундтук убакыт берели. Ал убакыттын ичинде силер жоопторун жазып алсаңыздар болот. Андан кийин кийинки сурообуз менен сабагыбызды улантайлы. Албетте силерге берилген 15 секунд убактыбыз сөз аягына жетти деп ойлойм. Анда эмесе кийинки сурообуз сабагыбыздын экинчи суроосу менен сабагыбызды улантайлы. Экинчи сурообуз төмөндөгүдөй. Өзүңөр көргөндөй узун кылып берилген суроо. Албетте биз бул жакта бул теңдемени чыгарышыбыз керек. Бул теңдеме өзүңөр көргөндөй кандай теңдеме? Сызыктуу теңдеме. Себеби бул жакта y бар. Биз y'ти табышыбыз керек. y'тин экөөнүн тең даражасына караганыбызда экөөнүн тең даражасы 1, даражасы 1 болсо анда эмесе бул сызыктуу теңдеме деп аталат. Бул сызыктуу теңдеменин жообу же болбосо y'ти тапкыла деп айтып өтүп кетсек болот. Бир аз да убакыт берейин, андан кийин бул суроонун жообун силер менен бирге чыгарып өтөйлү. Суроонун жообун чыгара турган болсок, анда эмесе албетте биринчи биз кашанын ичин мындай суроодо кашанын ичин чыгарып алганыбыз оңойроок деп ойлойм. Кашанын ичин карай турган болсок 1.137 y минус 0.12 y 1.137 y минус 0.112 y'ти экөөнүн бири биринен кеми толгонуңузда кыскача кылып көрсөтсөм 1.137 минус 0.12 бул экөөнүн бири биринен кеми толгонуңузда 7'ден 2'ни чыгарсак 5 ал эми 3'ten 1 çıkarsak 2. Yani bu cevap 1 olur. Anlam ise özünür görgünde teknemen cazı olay. 10 göğüt ülgün 1 bütün 125 y
bölüngün 5 bölüngün 8 barabar 0 деген суроо. Анда эмесе биз бул жакта y'ni табышыбыз үчүн барабардын же болсо теңдеменин оң жагына карай турган болсок 0. Ал эми бул 0 го барабар болуш үчүн эмне болуш керек? Бул жакта 10 бөлүнгөн 5 бөлүнгөн 8. Анын бир гана жолу бар. Бул жакта 1 бүтүн 125 y көйт 125 y 0 го барабар болуш керек. Себеби бул жер 0 го барабар болсо 10 ду 0 го өтсөк 0, 0 ду 5 го бөлсөк кайра 0, 0 ду 8 го бөлсөк кайра 0 болот. Ошол себептен 1 бүтүн 125 y 0 го барабар деп алсак болот экен. Анда бир гана жол калат. Эмне? Y албетте 0 го барабар болуш керек. Бул сурообуздун туура жообу y 0 го барабар. Же болсо y барабар 0 деп айтып өтүп кетсек болот экен. Каалаган окуучуларыбыз үчүн бир аз да убакыт берели. Суроонун жообун жазсаңыздар, андан кийин кийинки суроо менен сабагыбызды улантайлы. Суроонун жообун жазып алган болсоңуздар, анда кийинки сурообуз менен сабагыбызды улантайлы. Кийинки сурообуз төмөндөгүдөй. Эгерде m плюс 2 x квадрат минус 2 mx плюс 1 0 го барабар болсо, квадраттык бул теңдеме, квадраттык теңдеме бир гана чыныгы тамырга ээ экен. Анда эмесе биз эмне табышыбыз керек? M канчага барабар дейт. Албетте бул сурообуздун жообу биздин сабагыбыз башында айтып өтүп кеткен болчубуз. Каалагандар үчүн бир аздан көрсөтүп да өтөбүз. Убакыт берели, бир мүнөттөн кийин бул сурообуздун жообун бирге чыгарайлы. Силерге бөлүнгөн убакыт өз аягына чыкты деп ойлойм. Анда эмесе сабагыбызды улантайлы. Биринчи, бул жакта бизге берилген теңдеме квадраттык теңдеме. Бул квадраттык теңдемени бир гана тамырга ээ болсо, анда эмесе сабагыбыздын башына кайтайлы. Сабагыбыздын башында кандай деген болчубуз? Өзүңөр көргөндөй. Эгер b квадрат минус 4ac деп берилген, бул жакта b, a, c бар. Кайрадан кайталап өтүп кетейин. Квадраттык теңдемедеги коэффициенттер. B квадрат минус 4ac 0'dan чоң болсо, анда бизге берилген теңдеменин 2 тамыры бар. Ал эми b квадрат минус 4ac 0'ге барабар болсо 1 тамыры бар. Анда b квадрат минус 4ac 0'дан кичүү болсо анын тамыры жок деп айтып өтүп кетиш мүмкүн экен. Анда эмесе биздин колдоно турган формулабыз экинчи формула. B квадрат минус 4ac барабар 0. Өзүң көргөндөй. B квадрат минус 4ac барабар 0 болуш керек. Бул жерде b кайсынысы, a кайсынысы, c кайсынысы. Бул жерде карай турган болсок, биринчиси бул жер а, бул жер эмне? Бул жер б, ал эми бул жер болсо с. Ax квадрат плюс bx плюс c түрүндө белгилен болчу. Өзүңөр көргөн болсоңор, анда эмесе b квадратты жазып отурган болсом, b квадрат
Minus 2m. Ardayım bunun altındaki minus dağı. Agatiyi şöyle bulalım. Anlamıza b kvadratı. Bunu eskiden çıkarmayız. Kaçan b kvadratı. C olsa b da c da. Ardayım anın altındaki 10c ters. Manige e bulalım. C olsa anın 10c ters anıgın. Görsük. Gönül. B kvadratın oradan minus 2m kvadrat kutlarsan bu olur. Minus 4. Alemi A'nın orduna özünün örgümünden bulacakta m plus 2'ni yazalım. M plus 2. Alemi C'nın orduna özünün örgümünden plus 1. Cosa düzden düz 1 de yazılsan da bu olur. Baraba 0 iken. Anlamesi ben bulacaktan kaşan aç olayın. Minus 2m kvadrat. Bulacakta kvadrat 2g daha m'ge de tişör olgun için. Minus 2'nin kvadratı 4. M'nin kvadratı. Minus 4 köytülgün. 4'ü taratıp alalım tam. 4 köytülgün hem. 4'ten alemi minus 4'te plus 2 koyutsam minus 8. Ha, bulacak daha 1'ge koyutsam işte bir gün için anlı o şu sebepten anlı hiç benim. Barabar 0. Özün örgüründe bizim tuşumuzda cönü koyu bir kvadratlık denkleme gelip çıktı. Bu kvadratlık denklemede çarpı bölücüler hem ne? Özün örgüründe 4 çarpı bölücüken ben 4'tü caz aldım yani başına. Sonra kaşanı açtım. M kvadrat minus M minus 2 deyip yazılsam olur. Sebebi bulacaklar da özünür göründe 4'te 1'den 1'den göğütsem 4m kvadrat çıkart. 4'te m göğütsem 4m çıkart. Alemi 4'te 2 göğütsem 8 çıkart. Yani. Barabar 0. Anlamese ben bu 4'tü tenglemenin oncağına alı ötürat olan bulsam m kvadrat minus m minus 2 kalat. Tenglemenin solcağında barabar 0 bölüngün 4. 0 bölüngün 4 kança kabar var? Kayradan 0 gö. Barabar olup var. Anlamese bulacakta m kvadrat olan işim emne. Bundan geyin biz kalanına çarpı bölücülerin tavuğu alışımız gerek. Çarpı bölücülerin kanıtı tavuğuz. Birinci. Başındaki birinci sanırım m kvadrat. Ben n kvadratı m ne deyip yazılsam olup n bölücülerin n deyip yazılsam olup. Alemi ayağında da sanırım kanday yazılsam olup minus 2'ni minus 2'ni minus 2 kuvvetülerin 1 deyip yazılsam olup. Minus 2'ni karadan 1'ye kuvvetsem minus 2 çıkar. Ondan geyin kılat durganım. Bunlar da birbirinden koyut çıkışın gerek. M'de minus 2 koyutsun. Minus 2M. Alemi M'de 1 koyutsun. M çıkart. Bunlar da sunması minus 2M plus M minus M'ge barabar. Albette bulacaklara çıkan çok M minus M. Bu yerdeki ortonku minus M'den 1 de bulsak gerek. Eğer 1 de bulsa biz çarpı bölücülerini böyle alabiliriz. Anlamesi kanda yapıp çarpı bölücülerini yazalım. Anlamesi çarpı bölücülerini M minus 2 m minus 2 göğütülgün m plus 1 m plus 1 özünün örgümünde bulacaktı men 1'din ağırlığına işte yazalım yoksa plus 1 deyip de yazılsam bol se minus 2'ni plus 1'ye göğütsem kayadan minus 2 çalışı için o şimdi yazılsak deli bol barabar 0 0'ga barabar buluşu için bir tane yol var kaysa yol c m minus 2 0'ga barabar buluş gerek c m plus 1 0'ga barabar buluş gerek m minus 2 0'ga barabar deyip yazılsam barabar 0 desem m 2'ye barabar olurken alemi m plus 1'di 0'ye barabar devalı olsam anda m barabar minus 1 olup olur. Özgün örgü önünde m'de takla biz bulacakta m'nin orduna 2 kana san gelişi mümkün 2c minus 1 degen 2c minus 1 degen sandar kelgende kana bu kvadratlık tenglemenin bir kana çınığı tamırga e bulu alatken. Andan başka mezgillerde bu kvadrat tenglemenin çınığı tamırga e bul boyut. Kalanlar bolsa bu sorunun çoğun cazvalı için vakt benim. Yani bir minutluk vakt. Andan giyin. Bundan giyin ki sorunun benim. Sağ olsun lan tas.
Сурозун жоон жазылган болсоңуздар, кийинки сурозуна сабаз улансак болот. Албетте бул жакта кайра кайталап өтүп кетишим керек болгон нерсе, бул жакта биз жалпы бөлүүчүлөрүнө бөлгөндө, мындай кийинки суроолорда бир аздан кайра кайталап өтөбүз. Бул тема бизде көбүнчө жалпы республикалык тестлөөдө көп пайда берет. Кийинки сурообуз төмөндөгүдөй. Эгерде n плюс 6 бөлүнгөн n барабар 11 жана n минус 6 бөлүнгөн n барабар 5 болсо, анда n'ди тапкыла деп берген суроо. Албетте бул көрүнүшүнөн бир аз да оор сыяктуу болуп көрүнгөн бир суроо болушу мүмкүн. Бирок жөнөкөй жолдор менен бул суроонун жообун силер таап аласыңыздар деп ойлойм. Жана 1 мүнөт убакыт берейин, андан кийин кийинки суроо менен саабызды улантайлы. Сурозу лицелерибиз чыгарган болсо, анда мен да силер менен бирге бул суроону чыгарып көрөйүн. Биринчи, бул жакта көрүлгөн суроону карай турган болсок, бул суроо сызыктуу теңдеме. Сызыктуу теңдемелерди каяктан билдик? Албетте биз m жана n'нин даражасына карап өтүшүбүз керек. M'нин даражасы бул жакта 1, ал эми n'нин даражасына карай турган болсок, булар да 1. Бул жерден кошумча силерге информация катары сызыктуу теңдеме экенин көрсөтүп айтып өтүп кетишибиз мүмкүн. Ал эми биз бул суроодо n'ни табышыбыз керек. N'ни табуу үчүн мен силерге бир оңой жолун көрсөтүп өтөйүн. Бул жакта мага берилген биринчи туйтманы жазып алам. N плюс 6 бөлүнгөн n барабар 11. Ал эми бул жактан m теңдемен сол жагында кала турсун, мен 6n'ди, 6 бөлүнгөн n'ди теңдеменин оң жагына алып өтүп алайын. Анда эмесе m барабар 11. Бул жакта 6 плюс 6 бөлүнгөн n болчу, ал эми плюс теңдеменин оң жагына өткөндө минус болуп өтөт. Минус 6 бөлүнгөн n. Өзүңөр көргөндөй мен m'ди 11 минус 6n деп жазып алсам болот экен. Ал эми бул ушул жерде туруп турсун. Эми экинчи туйтмага көңүл бурайын. Экинчи туйтма n минус 6 бөлүнгөн n барабар 5 болчу. Мен биринчи туйтмада тапкан m'ди экинчи туйтмада бул жердеги n'нин ордуна жазып алсам болот. Бул жактан да бул m'нин ордуна мен n'ди жазып алам. 11 минус 6 бөлүнгөн n'ди жазып алам. Бул жакта өзүңөр көргөндөй биринчи туйтмада тапкан n'ди экинчи туйтмада ордуна жазып алдым. 11 минус 6n. Андан сырткары минус 6n. Бул минус 6n'ди да кайрадан жазып алам. 6 бөлүнгөн n барабар 5. Өзүңөр көргөндөй 11 минус 6 бөлүнгөн n минус 6 бөлүнгөн n барабар 5 чыкты. Мен бул жактагы 11'ди теңдеменин оң жагына алып өтө турган болсом, теңдеменин сол жагында минус 6 бөлүнгөн n минус 6 бөлүнгөн n барабар 5 минус 11 келип чыкты. Теңдеменин сол жагына минус 6 бөлүнгөн n минус 6 бөлүнгөн n. Булардын бөлмөлөрүн карай турган болсок, бөлмөлөр бирдей, экөөнө тең n. Анда эмесе мен аларды алымдардын арасында өз ара амалды аткарышы мүмкүн. Минус 6 минус 6 минус 6 минус 6 минус 12ге барабар. Минус 12 бөлүнгөн n барабар 5 минус 11 канчага барабар? Минус 6. Ал эми мен бул жактан пропорцияны оңой эле чыгарып алуу жолдорунан бирин көрсөтүп өтүп кетейин. Бул жакта n менен минус 6ны көбөйтөм, минус 6n. Ал эми 1 менен бул жакта минус 12ни көбөйтөм, барабар 1 көбөйтүлгөн минус 12 минус 12ге барабар. Өзүң көргөндөй минус менен минус бир бирин жөнөкөйлөтөт. 6n барабар 12 чыкты. Анда эмесе эки жакты мен 6га бөлүп алсам, n барабар 2 деген жооп келип чыгат экен. Албетте бизден суралган нерсе суроодо да эмне болчу, кайрадан окуй турган болсок n'ди тапкыла деп суралган суроо болчу. N'нин жообу барабар 2. Албетте силер бул жоопту тапкан болсоңуздар керек деп ойлойм. Каалаган окуучуларыбыз болсо суроонун жообун жазса болот. 1 мүнөт убакыт берейин, андан кийин кийинки сурообуз менен саабызды улантайлы.
Sıra uzuncuğun yazılan bosunuzlar. Anda genki sıra menen. Sağ uzulan taylı. Bundan genki sıra uzdu. Sizler gibi deken esker tört kütüyün. Bundan genki sıra uz. Sağ uzun birinci bölgün hakır sıra uz. Bu atamdan genki sizlere bir 5 minutluk tınılığı veririz. Altı tınılığından keyin. Bu 5 minutluk tınılığından keyin. Sağ uzun ikinci bölgün ulan tağız. Anda mese bugünkü sağ uzun birinci bölgün hakır sıra uzun. Tamam da güdey. Tengdemede x'te tapla ve belge sıra. Özüm örgüründe olacakta a bölüngün x plus c barabar a göğütlüğün kaçan içinde b plus c bölüngün b göğütlüğün x türüne belirgin soru. Bu soruda biz x'i tavışırız gerek. Elbette olacakta sizler gibi deken de esker ötüp yetişeyim gerek. X hardayın tak bir san çıkbaşı mümkün. Tamgalar türünü de görsütülüşü mümkün. Olacakta sizlerge hoşunda esker ötüp yetken bulunacağına bu sorunu çağırmalı için sizlerge bir minut kulak vereyim. Ondan giyin, giyin sıra uzmayan sıra onu birge çağırıp görüyle. Sizlerge belgin 1 minutluk vakti öz ayağına jetti olayım. Albette sizler bu sorunun joğunda tapkan bolsoňuzlar gerek dep ümüttönüm. Jana bu sorunu sizlermen birge çıkarıp körüngö hareket kılam. Teňdemenin iki jağına teň karay turgan bolsok, birinci men teňdemenin sol jağındagy sandardyň bölüwçülerini birde kılalay. Bu jakta sin, c'nin astyna birde jazylsam bolot. Anda mesela bu jakta x, al emi bu jakta 1 eken. Anda mesela men bu jakta teňdemenin x'ini göýtüp alşym gerek. Anda özüňe örgüngende a bölüngün x plus c göğütlüğün x bölüngün x oku. Sebebi bu x'te men c'ga jana 1'ge göğütü aldım. Barabar a göğütlüğün kaçan içinde b plus c bölüngün b x oldu. Özüňe örgüngende teňdemenin sol jağında jalp bölüwçüleri je bolsa bölmeler 1'de eken. Anda mesela 1'de bolsa men alımdardı öz ara amaldarını atkarıp alışım mümkün. Anda mesela a plus c göğütülgün x bölüngün x barabar a göğütülgün b plus c bölüngün b x. Alemi bu jaktan karama karşı jaktardı cevol bolsa teňdemenin sol jağındagı alım menen oň jağının bölümün alemi oň jağındagı alım menen sol jağındagı bölümün birbirine göğütü alas. Özüm örgündey alım menen bölüm alım menen bölümü birbirine göğütü alışız gerek. Anlamaysa kaçan içinde a plus c x özüm bu yerde yazıp aldım a plus c x göğütülgün b x barabar alemi x göğütülgün bucakta a göğütülgün b plus c deyip yazılsak bu olacak. Alemi iki cakta ten, teňdemenin iki cakında ten, özüm örgüründe emne bar, kaşalar bar. Men gelgiler kaşalarda açılaylı. Kaşılar da açılıp duran bu son bir yakta b göğütülgün x'de a'a göğütüm. Cana b göğütülgün x'de s x'ge göğütüp alam. B göğütülgün x'de a'a göğütü alsam a b x bulut plus c x menen b x'i göğütü alıp duran bu son c x göğütülgün b x. Bara bar. Alemi teňdemenin oň jağında bolsa x a'nı b'a göğütüm. X a'nı b'a göğütüm. Cana x a'nı s'a göğütü alsam bulut. Anda x a b plus
x a c деп жазылсам болот экен. Сурообузду уланта турган болсок, биринчи a b x a b x плюс өзүңөр көргөндөй бул жакта с көбөйтүлгөн x көбөйтүлгөн b көбөйтүлгөн x. Бул жакта x менен x бар. X менен x көбөйтсөк x квадрат деп жазылса болот. С b ал эми x менен x көбөйтүлсөк x квадрат болот. X квадрат барабар эмне болот? X a b же болбосо a b x a b x плюс a c x деп жазылсак болот. A b x плюс a c x деп жазып алдым. Өзүңөр көргөндөй, теңдемелин оң жагында ABX бар, сол жагында ABX бар. Анда эмесе 2ABX тең бири-бирин жөнөкөйлөтүп алат. Теңдемелин сол жагында CBX квадрат калды, ал эми теңдемелин оң жагында болсо ACX калды. Мен X'ы жалгыз калтыра турган болсом, бул жак теңдемелин сол жагында X квадрат барабар ACX бөлүнгөн, ал эми CB бул жак болуп калат. Эмнеге бөлүнгөн болуп өттү? Себеби бул жакта көбөйтүү болчу, теңдемени оң жагына өткөндө бөлүү болуп өтөт. Андан эсе мен x'ти дагы жалгыз калтырышым керек. Бул жакта x квадратты мен кандай жазсам болот? X көбөйтүлгөн x деп жазсам болот. Барабар a көбөйтүлгөн c көбөйтүлгөн x бөлүнгөн c b дейт. Бул жакта c менен c жөнөкөйлөр кетет бири-бири. Ал эми жогорудагы x менен теңдеменин сол жагындагы x да бири-бирин жөнөкөйлөтөт. Бул жакта жөнөкөйлөтүүнүн жолдорун кайрадан эскертип өтүп кетейин. Бөлүү жана көбөйтүү амалдарында гана жөнөкөйлөтө алышсың. Бул жакта көрдүңөр. C менен C'ны жөнөкөйлөтүп алдым. Себеби C'нын эки жагында тең көбөйтүү амалы бар. Асында асы жакта да же болбосо бөлүмдө да C да көбөйтүү амалы бар. Жана булар бөлүм болгон үчүн эки жак тең мен жөнөкөйлөтүп алсам болот C менен C'ны. Ал эми x да бул жактага, бул жакта булар өз ара көбөйтүү амалдары болгон үчүн жөнөкөйлөтүп алдым. Анда эмесе теңдеме сол жагында бир гана x калды, барабар ал эми оң жагында болсо алымда a бөлүндө b калды. Өзүңөр көргөндөй, бул сурообузда бизден x'ти тапкыла деп суроолган суроо болчу. X барабар a бөлүнгөн b деп айта алышыбыз мүмкүн экен. Албетте, бул биздин бүгүнкү сабагыбыздын биринчи бөлүгүнүн акыркы суроосу болчу. Бүгүнкү сабагыбыздын биринчи бөлүгү ушул жерде аяктады. Ал эми силер менен ушул жерден баштап бир 5 мүнөттүк тынугуу берели. Андан кийин сабагыбыздын экинчи бөлүгүн улантайлы. 5 мүнөттөн кийин кайрадан силер YouTube аркылуу көрүшкөнчө деп калам.
Sağ hızlının ikinci bölümü başladı. Anlam ise sağ hızlının ikinci bölümün birinci sorusu menen sağ hızlı başlayalı. Sağ hızlının ikinci bölümün birinci sorusu tümün güde. Bizim önünde bıtı bölümün a barabar 1, alemi tı bölümün b barabar 2, abı bölümün tı barabar 3 türünü belgen denklemeler. Anlam ise biz a kvadrat plus b kvadrat plus c kvadrat tümütmasının manisini tavışırız gerek. Elbette bu soru için sizlere bir minutluk vakit verin. Andan giyin. Bu sorunu sizlerle birlikte cevabını çıkarayla. Bu soru için sizlere belirgen 1 minutluk vakti öz ayağına çıktı diyelim. Ne anda mesela ben bu sorunu çıkarıp göreyim sizlere. Tanrı zaltıma 1 bölgün 3 bol bak. 1 bölgün 3. Özün görüyorum bu tenglemede da cevabı bu tüm bana cönü kölü tutsak A menen A cönü kölü tut birbirin C menen C birbirin cönü kölü tut. Alem bulacak da B kuvvetliğin B kaldı. B kuvvetliğin B barabar B kvadrat. Barabar 1 kuvvetliğin 3, 3. B kvadratı da özün görüyorum diye tavu aldık. 1 menen 2'ni cana 1 menen 3'tü koyduk gördük. Andan giyin men geldiler 2 menen 3'tü daha koyduk buraya. 2 menen 3'tü koyduk duran olsam. İkinci denkleme koyduk ben. Üçüncü denkleme kullanıp duran olsam. İkinci denklemenin sol canı cızılam. C koyduk ben. A bölüm B koyduk ben. Üçüncü denklemenin sol canı cızılsam. A koyduk ben. B bölüm ben. C barabar. Alem denklemenin oyuncaklarını cızılsam. 2 koyduk ben. 3. Bulacak da B menen B. Cönü koyduk dedi birbirine. C menen C cönü kvadratı yani A kvadratı A kvadratı A kvadratı A kvadratı barabar. Barabar 2 kvadratı 3 6. Özün görgü yönde A kvadrat B kvadratı yani C kvadratı tavu aldım. Anla mesela A kvadrat plus B kvadrat plus C kvadrat kançağı barabar. A kvadrat 6 B kvadrat 3 alemi C kvadrat 2'ye barabar. Bunların summasını kare turan bulsak 11'ye barabar. Elbette anla mesela bizim bu sorunun turacağı 11. Kalanlar bu sorunun çoğunda cızılsanız da bol. Biraz da vakit verin. Ondan sonra yeni sorumun sağ ağzını mantarız. Soru olsun, çoğunca zaman bulsunuzlar. İlk soru men, sağ olsun antaylı. Tümün de gidiyor ilk soru olsun. Eğer de 2x minus y minus 3 kvadrat plus x plus y kvadrat para var 0 olsa, anda y tutap kala. Tep belirgin soru. Elbette bu soru için de biraz vakit veriyor sizlerge. Andan giyin, sorunu çağırayla.
Суроону силер менен бирге чыгарып көргөнгө аракет кылайлы. Силерге берилген убакта өз аягына чыкты. Анда эмесе өзүң көргөндөй, 1-чи 2x минус y минус 3-түн квадраты плюс x плюс y-түн квадраты нөлгө барабар экен. Анын бир гана жолу болушу мүмкүн. Өзүң көргөндөй, 1-чи бөлүк бул жактын квадраты, бул жакта квадрат. 2 сандын квадратынын суммасы 0 болушунун бир гана ыктымалдуулугу бар. Анын ыктымалдуулугу 2 жактын 0 болушу керек. 0 квадрат 0, 0 квадрат да 0, бул экинин суммасы да 0 барабар. Мындан башка жол жок. Анда эмне менен 2x минус y минус 3-тү минус y минус 3-тү 0 барабар деп алсам болот. Жана x плюс y-ти да 0 барабар деп алсам болот экен. Өзүң көргөндө экинчи тунтмадан x барабар, мен y-ти теңдемен сол жагына алып өтүп алсам минус y деп жазып алсам болот. X'тин ордуна анда мен минус y деп жазып алсам болот экен. Анан мен ушул тапкан нерсени бул жердеги x-ти биринчи тунтмадан ордуна коюп жазам. 2 көбөйтүлгөн x, x'тин ордуна минус y деп жазалам. 2 көбөйтүлгөн минус y, минус y, минус 3 барабар 0. Анан эмесе 2'ни минус y'ге көбөйтсөк, минус 2y, минус y, минус 3 барабар 0. Минус 2y, минус y, минус 3y'ге барабар. Ал эми минус 3-тү теңдеменин оң жагына алып өтүлө турган болсом, плюс 3 болуп өтөт. Өзүңөр көргөндөй, минус 3y барабар 3 болсо, анда y барабар минус 1 деп жазып алышыбыз мүмкүн. Жана бизде суроодо суралган y-ти тапкыла деп суралганчу, y барабар минус 1 деп айтып өтүп кетиши мүмкүн. Кайрадан суроону жогон кайталап өтүп кетип турган болсом, 2 квадраттын суммасы 0 барабар болгондо анын бир гана жолу бар. Ал квадраттар эмне 0 барабар болуш керек. 0 барабар болуш үчүн буларды ар бир 0 деп жазып алабыз. 0 деп жазып алганда өзүң көргөн бул жакта x плюс y менен x минус y'ге барабар экенин таап алдым. Жана бул жакта тапкан информацияны биринчи бөлүктө 2x минус y минус 3 барабар 0 колдондум. Бул жакта x'тин ордуна минус y деп жазып алдым. Себеби аны экинчи бөлүктө тапкан болчумун. Жана ушул менен теңдемени чыгарып өттүм. Бул суроону жөн жазсаңыздар, анан кийинки суроо менен салыштырып көрүңүздөр. Суроону жөн жазган болсоңуздар, анда кийинки суроо төмөндөгүдөй. Бул суроодо теңдемени чыгаргыла деп берилген суроо. Албетте бул суроодо бир азда өзгөчөлөнгөн суроо. Себеби бул жакта биз функциянын аныкталуу областы деген темада кичине кирип өтүп кетебиз. Бир ага кирерден мурда бул суроонун оңой чыгарылуунун жолдорун силерге кичине кыскача жана түшүндүрүп өтүп кетейин. Жалпы бөлүүчүлөрүн таап, бул суроонун жообун тапканга аракет кылсаңар болот. Жана бул суроо үчүн силерге 1 мүнөт убакыт берейин, андан кийин суроону бирге чыгарып көрөлү.
Сурозду чыгарып алган болсоңуздар керек деп ойлойм. Бирок бул суроодо силерге кээ жерде бир аз дагы кайрадан кайталып өтүп кетишим керек болгон точкалар бар. Биринчи, бул теңдемени чыгарып жатканда биз бөлүмгө, алымга жана бөлүмгө башка-башка карап алышыбыз керек. Бул жак алым x квадрат плюс 5x минус 6, ал эми бөлүм болсо x квадрат минус 1. Бул жакта алымды бөлүмгө бөлгөндө 0 чыгуусу үчүн бул жакта бир шарт бар. Бөлүм же болсо x квадрат минус 1 0 барабар болбош керек. Себеби 0 барабар болгондо биз алымды 0 бөлсөк, анда жообубуз кандай? Чексиз, же болбосо жообу болбогон нерсе чыгып калышы мүмкүн. Эч кандай санды биз 0 бөлгөнүбүздө так бир жооп ала албайбыз. Ошол себептен x квадрат минус 1 же болсо бөлүм 0 эч качан барабар болбош керек. Аны жазып алайын. X квадрат минус 1 0 барабар болбош керек. Барабар болбостуу үчүн мен төмөнкү көрсөтүлгөн символ менен муну жазып алышым мүмкүн. Анда эмесе x квадрат барабар эмес, 1 барабар болбош керек. Минус 1 барабарсыздын оң жагына алып алсам плюс 1 болуп атат. Анда эмесе x эки жактын тең тамырын ала турган болсок канчага? Плюс же минус 1 барабар болбош керек. Биринчиден x плюс 1 же минус 1 боло албайт. Муну ар дайым эсибизде тутайлы. Андан кийин ал эми бул жакта мунун 0 чыгуусу үчүн эмне болуш керек? Алымдын 0 болуусу керек. Анда эмесе x квадрат минус 5x плюс 5x минус 6 0 барабар болуусу зарыл. Аны кандай чыгарсак болот? Өзүңөр көргөндөй мен биринчи сабактын башында көрсөткөн метод менен буларды чыгарам. X квадратты x көбөйтүүнүн x деп жазсам болот. Ал эми 6 кандай жазып алсам болот? Минус 6 кандай жазып алсам бул жактагы 5 менен бирдей чыгышы мүмкүн. Анын өзүңөр көргөндөй плюс 6 көбөйтүлгөн минус 1 деп жазып алышым мүмкүн. Себеби плюс 6 минус 1 көбөйтсөм 6 чыгат. Ал эми x 6 көбөйтсөм өзүңөр көргөндөй плюс 6x, ал эми x минус 1 көбөйтсөм минус x. Плюс 6x минус x эмнеге? Плюс 5x барабар. Плюс 5x, анан бул жердеги 5x менен экөө тең бирдей. Анда эмесе мен бул берилген теңдемени x плюс 6 көбөйтүлгөн x минус 1 деп жазып алышым мүмкүн. X плюс 6 көбөйтүлгөн x минус 1 деп жазылсам болот экен. Барабар эмнеге барабар? 0 болушу керек. Анда эмесе бул жактан өзгөргөндө x барабар минус 6 чыгышы керек, же болбосо x барабар 1 деп жооп жазсак болот. Бул жакта бирде кандай кайрадан эскертип өтүп кетейин. X 1 барабар боло албайт деп бул жерде айтып өткөн болчу. Плюс 1 же минус 1 барабар боло албайт. Анда эмесе x биздин жообубуз эмес. Бул жакта бизде бир гана жооп калат. X барабар минус 6 деген. Албетте ал сурообуздун жообу да бул жакта V вариантында көрсөтүлүп өткөн. Силер үчүн да анда эмесе бул сурообуздун жообу V варианты минус 6. X минус 6 гана болушу мүмкүн. Кайрадан кайталап өтүп кетейин. Бул жакта x плюс 1 жана минус 1 боло албайт. Себеби бул жакта x бул жакта аны чыгарып өттүк. Плюс 1 же минус 1 болсо бул жакта бөлүм 0 барабар болуп калат. Бөлүм 0 барабар болсо биз ар кандай санды 0 бөлгөнүбүздө 0 деген жооп келип чыкпайт. Ошол себептен x эч качан плюс 1 жана минус 1 болуп келе албайт. Жана биз алымды өз ара иштеп өткөнүбүздө ал жактан да мен алымды x плюс 6 көбөйтүлгөн x минус 1 түрүндө жалпы бөлүүчүлөрүнө жазып алсам болот. Бул жактан x барабар минус 6 же x барабар 1 деген жооп чыкты. Бирок кайталап өтүп кете турган болсок x 1 деген жооп боло албайт эле. Себеби биз бул жерде аны көрсөтүп өткөнбүз. Анда эмесе бир гана жообубуз калат x барабар минус 6 деген. Жана ал биздин сурообуздун b варианты болуп калат. Каалагандар бул сурообуздун жообун жазсаңыздар болот. Андан кийин кийинки сурообуз менен саламатсыз болуңуздар.
Son joğun jazıp almasanızlar, kiyinki suroğa köngül burayılı. Kiyinki suroğuz. X'in 4-nçü derecesi minus 5x kvadrat plus 4 barbar 0 bolsa x'i tapkıladır belgen suro. Bu sonunu kanday çıkarsak bu. Elbette kvadratlık denleme deva et alazbı. Antila etsak bulut. Biraz daha çıkarılışı. Başkalara karaganda özgöçülüğün suro. Sebep bulacakta x'in 4-nçü derecesi denleme karaganda x'in 4 damarı var. Deva et 4 etsek bulut. Bu sıra uzun çoğu için kıskaça sizlerge belge mağlat. Sizler de biraz da özünürde hareket kılıp görgülü sorunu çağıranla andan giyin bir geç arayla uzun çoğu. Yani bu soru için bölümün vakti göz ayağına çetti. Annem ise soruzu çıkarıp görüldü. Birinci, x'in 4'üncü derecesi. Yani bu sorunun da cümle kvadratlık denklemleri siyahtı ile çıkarıp alsam bulut. X'in 4'üncü derecesi ben cevapı bölü üçünün kanıt çizilsem bulut. Ben anı x'in 4'üncü derecesi x kvadratı koyutulgun x kvadratı albette cazı alsam bulut. Alemi 4'tü kanıt tip cazsam bulut. 4'tü men minus 4 göğütülgün minus 1 de cazılsam olsun. Şey, minus 4 men minus 1 de göğütsem plus 4 kö barabar bulup çıkart. Şimdi bunlar da özel arada göğüt göreyim. X kvadratı minus 4 kö göğütsem minus 4 x kvadrat. Alemi x kvadratı minus 1 kö göğütsem minus x kvadrat kö barabar. Şimdi bu iki önün summası minus 4 x kvadrat. Şimdi minus x kvadratın summası minus 5 x kvadrat. Özün görmeyin minus 5 x kvadrat. Uzakta da minus 5 x kvadrat kö barabar. Eken analiz hemen mağa belirgen tenglemeni tömende güde cevapı bölüşülerine bölüp yazılsam bulup. X kvadrat minus 4 göğütülgün x kvadrat minus 1 de yazılsam bulup. Barabar 0. Ana mesele x kvadrat minus 4 0 kubara olmuş gerek. Cevapsa x kvadrat minus 1 0 kubara olmuş gerek. Anca yazılı oturan bulsak x kvadrat minus 4 0 kubara var diye alsak 4 de tenglemenin olacağını unutmayın. X kvadrat barabar 4. Anne mesela x barabar plus c minus 2 g. Şey, minus 2'nin de kvadratı 4 kö barabar. Devam edelim. Bulacaktan 2 cevapta çıkarsak bu olur. X minus 2 plus 2 buluşu mümkün. Anne sırtkarı. İkinci bölükte olsa x kvadrat minus 1 barabar 0 buluşu. Bulacaktan minus 1'i tenglemenin olacağını unutmayın. Bulsam x kvadrat barabar 1 bulut. Alemi 2 cahkintin tamırlarına oturan bulsun. X barabar plus minus 1'e barar olur. Bulacaktan da kalan 2 tamırında tavuğu aldık. Özün görüldüğünde bulacakta 4 tamır var. Birinci tamırı plus 2 minus 2. Birinci cana ikinci tamırları. Alemi 3'üncü cana 4'üncü tamırları plus 1 cana minus 1'e barabar. Özün görüldüğünde. Annemesi x'in 4 çoğu tömengüde bulup kalır. X barabar plus 2 minus 2. X barabar plus 1 minus 1 ve belli ölçü geçecek bulup. Bu soru uzun çoğu şu siyahtan. Kalanlar bu soru uzun çoğu cazarsanız da bulup. Biraz da vakit verelim.
Суроонун жообун жазалган болсоңуздар, анда кийинки сурообуз. X квадрат бөлүнгөн 4 минус 2x барбар 0. X'ти тапкыла, же болсо теңдемени чыгаргыла деп берилген суроо. Бул суроодо да силерге берилген убакыт өз аягына чыкты. Анда эмесе суроонун жообун чыгарып көрөлү. Бул суроодо өзүңөр көргөндөй, теңдемеде биринчи бөлчөктөн берилген теңдеме, анда эмесе мен экинчи 2x да ушул теңдеменин жалпы бөлүүчүлөрүн же болсо бөлмөлөрүн бирдей кылбайм. 2x болсо мен астына 1 жазылам. Жана булардын жалпы бөлүүчүсү бул жакта 4 өзүңөр көргөндөй, а бул жакта 1. Анда эмесе мен бул жакта 4 менен көбөйтүп алайын. X квадрат бөлүнгөн 4 минус 4'ті 2x'ке көйтсөм 8x бөлінген 4 барабар 0. Өзіңір өрінде бөлімдері бірдей болды. Бөлімдері бірдей болса, анда мен алымдарын өз ара амалдарын атқарып алышым мүмкін. X квадрат минус 8x бөлінген 4 барабар 0 дейді. Анда месе, мұның 0 чығыш үшін бір ғана жол бар. Емне алым 0-ге барабар болу керек. Бөлім 4. Анда месе, X квадрат минус 8x барабар 0. Бул жактан жалпы бөлүүчүлөрүн таба ала турган болсок, x квадрат минус 8x'тин экөөндө тең x бар. Анда эмесе мен x'терди жазалайм. Биринчи x'ти жазып алдым жана кашаны ачтым. X квадрат болсо, x'ти x'ге көрсөтөм. X квадрат минус бул жактан 8 жазалсам болот. X'ти x'ге көрсөтөм. X квадрат x 8 болсон, минус 8 барабар 0. Анда эмесе бул суроодо x 0'ге барабар болуш керек, же болсо x минус 8 0'ге барабар болуш керек. X минус 8 0'ге барабар болуш да мүмкүн. Анда эмесе биринчи жообубуз x 0'ге барабар болушу мүмкүн, ал эми экинчи жообубуз x минус 8 0'ге барабар болушу мүмкүн. 0'ге барабар болсо, анда эмесе бул жактан x барабар 8 деген жооп келип чыгат. Өзүңөр көргөндөй, бул суроодо 2 жообу бар. X барабар 0 же болсо x барабар 8 деген жооптор келип чыгышы мүмкүн. Бул суроодун 2 жообу. Кайрадан кайталап өтүп кетейин. Бизде квадраттык теңдемелер 2 тамыр болот, же болсо квадрат теңдеменин 2 жообу болот ар дайым. Муну эч качан унутпайбыз. Бирок жооптор экөө жооп тең, же болсо 2 тамыр тең бири бирине барабар болушу мүмкүн. 2 тамыр тең бири бирине барабар болгон тамырлар, бири бирине барабар болгон теңдемелерди биз математика сабагында perfect square, же болсо так квадраттар түрүндө да айтып өтүп кетишибиз мүмкүн. Бул суроонун жообу төмөндөгүдөй. Каалагандар бул суроонун жообун жазсаңыздар болот. Андан кийин кийинки суроону менен салыштырып алайлы. Мындан кийинки сурообузга өтөлү. Мындан кийинки сурообуз төмөндөгүдөй. Эгерде AB кандай Z плюс деп берилген суроо, биз мында суроолорду так сандар деп айтып өткөрүшүбүз мүмкүн. Жана бул жакта A квадрат минус B квадрат барабар 55 болсо, 2A минус B туюнтмасын маанисин тапкыла деп берилген суроо экен. Бул жакта биз 2a минус b туюнтмасын маанисин табышыбыз керек. Силер үчүн 1 мүнөттүк берилген суроо.
Bu soru için bölümün vakti öz ayağına çıktı. Yani mesela sorunu çağırıp buraya. Birinci, A kvadrat minus B kvadrat beraber 55 deyip elgen tutulan cazabaydı. A kvadrat minus B kvadrat 55 ile beraber eken. Benim bu cedi A kvadrat minus B kvadrat da kanda yakılı cazabalışı mümkün. Sizler özünler de bilesinler. A kvadrat minus B kvadrat da A minus B kvadratı A plus B türünde ben cazılsam bu. Sebep A plus B ile A minus B'nin birbirinin kvadratınızda A kvadrat minus B kvadrat degen tutma kesecek. Beraber 55. Alemi, 55'ti özünür göründe ben A minus B göğütlüğün A plus B'nı kanda cazılsam bulur. 55 bulutman bulunduğunda kanan 55'ti 5 göğütlüğün 11 de cazılsam bulur. Ondan başka 55'te cevap bölüşleri yok. Cana, bulacakta özünür göründe A B 10 san bulgun bulacakta belirgen. A B 10 san bulgunda karagandan da ben tüzden tüz yeniden cazılışım mümkün. 10 san bolsa, 10 sanlardan birbirine gemitken yüzde daha elbette 10 san çıkışı gerek. Bulacakta A minus B en küçüğüsü 5'ke barabar bulup, alemi A plus B bolsa, özünür gününde 11'ge barabar deyip cazık alıp alışım mümkün eken. Sebe 55'nin 5 kuvvetli 11'den başka kanday çapı bölüçüleri yok. Anlamese A minus B barabar 5 alemi A plus B barabar 11 bolsa özüm görmedim ben birinci cana ikinci denklemini iki caktan birbirinin sunmasını tavuk aldım. A plus A 2A ayın minus B menin plus B birbirinin cana köylük etti. Barabar 5 plus 11 16'a barabar. Anne mesela A barabar 8 eken. A'nın 8 ekenini tavuk aldım. Cana bulacaktaki 8'di. Kalasak birinci denklemini kalasak ikinci denklemini orduna koyup görsek bulut. Anne mesela B barabar 3 de yani cevap gelip çıkart. B barabar 3 de yani cevap gelip çıkart. Anlamesi, ben A cana B'ni bizden sorulan 2A minus B degen tuyutma da orduna koyacağız da durum bu son 2A minus B barabar 2 koyduğun 8 minus 3 barabar 16 minus 3 barabar 13 degen çoğuk geri çıkart. Anlamesi, bu sorulduğun duracağı 13 ekenliğin sizler de koyduğun bulma. Kalanlar bolsa bu sorunda çoğun cazılsanızlar bulut. Bu soru için de 1 minutluk vakit verelim. Andan giyin. Link sorumunun sağızlı ulantayla. Sizlerge de bir deken daha kayıt alıp ötüp keteyin. Bulacakta bundan link sorumuz bugünkü sağızlı akırkı sorusu bulkulat. Elbette yani bu sorularla bağlanışkan sorularınızlar bolsa elbette bizge mail arkalı, cezavaşlarınız arkalı, cezavaşlar muallimleriniz arkalı da bizimle bağlanışıp sorularınıza cevap alsanızlar bolot, cevap verin hareket kılam. Ben de başka bizim görüntü sorularınız bağlanıştı bolgun Jalpı Respublikada testlerde da kvadratik denemelerine bağlanıştı bolgun sorularda bir kez geçet. O sebepten bu temada da biraz daha göre gönül burup bu soruları özünür bir sırada kayradan çıkarıp görsünür. Özünür için faydalı bulut de öyleyim. Cana bundan genki sorumuz cevabısı bugünkü sağızdın akırkı sorusun sizlerge vereyim. Bugünkü sağızdın akırkı sorusu tümünde güdey. Elbette sizler cazı olan bu sonuçlar. Tengdemenin tamırlarının kvadratlarının sunmasını takladı. Tengdemenin tamırlarının kvadratlarının sunması. Davdat. Sizler için 1 minutluk vakit. Andan giyin sorunu sizlerle birlikte çağırıp görüyorum. Elbette bu soruz biz için biraz daha gütülbe göğe seslerimizden biraz daha onu emes olan sorulardan bol görünüşü mümkün. Biraz daha vakit verelim. Sizler de bu sorunu çağırıp görün. Hareket kılıkla. Elbette bu soru için sizlere 1 minutluk mesela 2 minutluk vakit vereyim.
Ondan keyin bu sınavın cevabını sizlerle birlikte çıkarıp görüyoruz. Elbette bu sorumuzda size sağ hızının baş hızı da kaçırız gerek. Kvadratın tamırlarının sunması koefisyentlerine bağlantılı olup minus b bölümün a. Alemi kvadratın tamırlarının kuvvetinin sunması c bölümün a'a barabar deyip naiti ve tüketken bolçuyuz. Yani o şuna bağlantılı biz bu sorumuzda çıkarıp görüyoruz hareketlayla. Birinci, ben tamırlarda kvadratın tamırları x1 cana x2 sunması emnege minus b bölümün a'a barabar olacak. Minus b yerine özünün örgünde bucaktağı b alemi a bolsa 1 1 kuvvetinin x kvadrat 1 x kvadratı barabar alemi b bolsa 3 kvadratı barabar alemi c bolsa minus 15 kvadratı barabar devam etu atı alışı mümkün. Anda mesela x1 plus x2 barabar minus b bolsa minus 3 bölümün a a 1 bol olanda kadar hemen düz dön düz minus 3 deyip cazalsam bol otken. Anlamasın mı? Birok menden sorulan derse tamırlarının kvadratlarının sunması da olur. Men emniyen tavışım gerek. X1'din kvadratı plus X2'nin kvadratı boşul ekonun sunmasını tavışım gerek. Kanıt tapsam bu olur. Anda men bulacakta tamırlardan sunmasının kvadratını tapmam bu için iki caktın kvadratını al olayım. İki caktın ten kvadratını al atıram bulsam. Birinci X1'din kvadratı plus 2x1 götürgen x2 plus x2'nin kvadratı. Barabar 9 deyip aytalsam bolot. Menden sorulan nerse özüngör görgende buljakta x1'nin kvadratı plus x2'nin kvadratı deyip turat. Al emi x1 götürgen x2 bolsa plus 2 x1 götürgen x2'nin orduna c bölüngen a deyip jazbalsam bolot. Sebebi tamırlardan iki tamırdan götürgenüsü c bölüngen A'a barabar bolcu. C kança? Minus 15. Alemi A kança? 1. Anlaması ben X1 götürün X2 ekinin orduna minus 15 deyip cazalsam bulalım. Barabar 9. Sorozlu ulanda turan bulsak çağır onu. X1'nin kvadratı plus X2'nin kvadratı plus ekinin o minus 15 götürsek minus 30 barabar 9 deyip cevap gelmiş. Anlaması X1'nin kvadratı plus X2'nin kvadratı barabar 39 deyip aytıp ötüp etsek olur. Anlamese bu sorozun tura cevabı 39 deyip ayta alış mümkün. Albette bu soru bizim bugünkü sağlığımızdan Jalpı Respublika Testülügü Dayado sağlığının akırkı sorusu bolçu. Andan geyinki saftarda geyinki sorularımın sizlerimin kayradan bir cumadan geyin Jalpı Respublika Testülügü Dayado boyunca ikinci gün saat 4 çağında online arkalı çalışacağız. Albette ağaçın bizde TrueCom programmasında gereken çiftlerde umduluk kalat degen ümitteyiz. Sizler mene soruların cevaplarını bilu albette biz muallimler için de kızıklı deyip oylayım. Anlamese bugünkü sağızda uçurcağda ayaktaylı. Kayırdan sizlerim.